Оқиялардың басы өткен жолын, қоғымызда болып өткен оқиялар, алардың инсандарға тәсірін білуге әрбір мекеншіл атуыл қызығады. Әлемі өтмішті білу, жана аны муында муынға өткөріп беруді, маалыматтардың сақталып қалышы абдан маанилүү. Ушул жагдайды эске алып 2018 жылдын башында биздин Кыргыз-Түрк Манас университетинин гуманитардык факультети тарабынан мезгил, инсандар жана окуялар деген аталышта 32 тарых долбоорун ишке ашырууну баштадык. Бул долбоордун максаты ар кандай тарыхый мезгилдердин, окуялардын күбөсү болгон улгайган адамдар менен маек куруп, маалыматтар алып, аларды тасмага тартып, кагазга түшүрүп, ал фактыларды келечек муундарга калтыруу. Долбоордун алкагында Кыргызстандын көрүнүктүү 25 инсаны менен маектешүү жүргүздүк. Алардын арасында эмгектин жана согуштун ардагерлери, тарыхый инсандардын урпактары, көрүнүктүү коомдук жана маданият ишмерлери бар. Долбоорду ишке ашыруунун жыйынтыгы катарында мезгил инсандар жана окуялар аталышында документалдуу тасма даярдалды. Жана долбоордун материалдарын китеп түрүндө азырынча кыргыз тилинде жарыялоо планыбызда бар. Бүгүнкү күндө дүйнө илиминде окумуштуулар жазылбаган тарыхка абдан маани берип изилдеп жатышат. Биздин долбоордун материалдары дагы келечекте тарыхты изилдөөгө пайдалуу болот деген ойдобуз. Мезгил инсандар жана окуялар долбоору кийинки жылдарда дагы уланмакчы. Алымкан Мансуровна Мансурова. Кыргыз Республикасынын өнөр жайына эмгек сиңирген кызматкер. Акын Нүйнакан Жүндүбаеванын кызы. Совет доорунда комсомолдук кызматтарда иштеген. Кыргыз шампандин комбинатында иштеп, кийинчерээк республикадагы эң зор өндүрүш тармагы болгон тамеки фабрикасында көп жылдар бою директор болуп иштеген. Биринчи сөзүбүз өзүңүз жөнүндө. Гене маалымат берсеңиз, кесибиңиз жөнүндө, кайсы жерде жашайсыз, ата тегиңиз жана башкалар жөнүндө. Эми мен атам Мансур Байсабаев деген киши. Айиши болсо 14-жылы төрөлүптүр Кочкор районунда. Ушу 5 жашында жетим калыптыр. Атасы дагы, энеси дагы айырмасы 3 күндүн ичинде кайтыш болуп тур. 3 күн ичинде дегенде ошо кезде ошо айылда чечек оору болуп, анан дары жок, доктур жок. Кайтыш болуп тур. Эрте жоголуп тур. Эрте калып тур да ата неден. Апам болсо ошентип атам ата неден эрте калып, анан кийин совет өкмөтү келип калат. Совет өкмөтү келген мезгилде ошо советтин мектебине кирип окуп, анан коммунисттик вуз деген окуу жайын бүтүп, зоотехник деген кесипке ээ болуп, анан өкмөттүн ишин, элдин ишин, партиянын ишин иштеп калат да. Эми ал жөнүндө дагы кийин айтып беремин. Апам болсо Нинакан Жүндүбаева, ал киши дагы атасынан да энесинен да эрте калыптыр. Курсакта кезинде атасы кайтыш болуптур. Төрөгөндөн кийин энеси баланы бир тууган кайнеси баласы жок экен, өзүнүн эки кызы бар экен, ошо баласы жок бир тууган кайнесине тыштап өзү айылына кетип калат экен да. Анан 7 жашында мектепке барып, анан балдар жетимдер балдар үйүндө Нарын шаарында чоңоюп, ошо окуусун бүтүп, аяктын 7-нчи классын бүтүп, анан тест даяр мугалимдерди даярдоо тест курстары болгон экен 6 айлык. Ошону бүтүп, ошо 15-16 жашында Кочкорго мугалим болуп келет экен. Атам менен апам согуштан кийин жолугушат экен. Согуш башталганга чейин атам Жумгал районунда райисполкомдун председатели, райзоо деп коет экен, ушу зоотехника боюнча башкаруу тармагынын башкармасы. Анан кийин 38-жылы япондор согушу болуп калып, ошо япондор менен согушканы кетип, андан ары ата мекендик согуш болуп 41-жылкы, андан ары ал согушка кетип, согушка да катышкан. Ооба, ата мекендик согушка катышып
соғышты капитан болып қайтып келіп, артиллерияны башқарған адам екенде, офицер, атам екендік соғыштың офицері болып қайтып келіп, анан ұшы 47-ші жылы апам Нарын шарында апкомдың 3-ші секретары болу іштеп тұрған мезгілде, атам соғыштан келіп, Нарын областық МТС-тің начальнигі болып дайындалып, іштеп тұрғандан әнген апам өкі танысып, апамды жақшы көріп қалады екен. Емі өзіңіз жөнінді? Мен болсы ұшы 48-ші жылы төрөліп тұрмын Нарын шарында. Анан школды бүттім. Нарында бүттіңіз? Нарындан 10-ші класты Нарындан бүттік. Анан ата енемді Қочқорға қоторып, ішке қоторышты Қочқор районына. 11-ші класты Қочқордан бүттім. Школды күміш медальменен бүттім. Анан агесте біз балдар енетаның сөзін, енетаның көз қарашы бізге аябай закон қатары. Біз енетаның сөзін атқарыш үшін аябай чоң аракет қылчыбыз. Ошон үшін атам өзі өмір бойы чарвада іштеп жүрген адам екен. Birinci Kırgız Respublikası'nda oşu Koçkor öğrenildi. Birinci Kırgızistan boyunca ikinci milyoner kalkoz. Birinci şu Çüydöken milyoner, ikinci şu Koçkor öğrenildi. Lenin kalkozu milyoner kalkozun tüzgün oşonu milyoner kalkoz kurgan. Negizdegen Baysabayev Mansur eken. Oşu çarvada iştegen adam eken ömür boyu. İşleri ayabay zor çoğunga de oylayım da. Қазыранда іштерді іштей алвайды. Ошо кезде 50-ші жылдары біз колхозды тұрдық. Колхозды тұрғанда біздің колхозды электрический свет бар болчу. 50-ші жылдары да? 50-ші жылдары. Атам өзі колхоздың күчіменен құрғанда 50-ші жылдары электрический свет. 57-ші жылы атамды Нарынға қоторды. Обыл жив контордың начальнигі қылып. Біз 57-ші жылы Нарынға келсек, областың центрі, бор-борда, свет жоқ болчу. Ошонды мен таң қалғанмында. Свет жоқ, ал свет жоғын қандай білдік. Анткені біз күнде керосин лампаның жаңағы айнек шешелерін жуып, 5-6 шешелерді жуып даярда чөсті. Анан свет 1960-ші жылдары Нарынға пайда болды. Ошондан кейін бар, пайда болды да. Анан ошон үшін мен қазір ойлайында, агесте светтің барқын деле көп білбептір бізді. Анын қазір ойлайым, шындай чоң іш қылған адам екен. Ошо кезде пилорама айылда болчу. Ошо кезде уй ферма, механизированный, жаңа автоматический дайылны аппараттар менен уйларды сағачы. Ошон үшін миллионер колхоз болса керек. Ошон үшін де анан кейін балабақша бар болчу. Пекарне бар болчу. Пекарнеде мондай чоң падавой нандарды жазап, ар бір үй бүлігі баланың санына қарата талон менен нан тарат шекенде. Емін ошо нанды бұшырған адамдарды папам ұшы Бішкек чүйден келіп алып кеткен семья болчу да, анан кейін. Тетя Маша деп қойчуыз. Сіз оқуыңыз қағандай тазір етіп қалданады? Мен оқумағандай тазір еткен, атам өмір бойы чарвада іштегеннен кейін, ұшы өндіріш түй іштейсің балам. Өндіріш бұл тұрмыштың жүрегі. Өндіріш жақшы жашуының жолы. Өндіріш бар жерде құрсақ тоқ болады. Сен политехнический институтқа кіргенде де, анан мақұл дедім, мен жоқ деп айтқанды біз білчімес бізді. Анан Қырғыздың қыздарынан тамағаш өнер жайындағы механик кесіпке ие болған қыздар жоқ. Сен ұшы машина аппараты пищевых производств деген кесіпке барғын деді. Анан мақұл деп, ошоға документті өткөздік, атам өкөз келіп. Документті өткөзгеннен кейін апшырыз алдық. Апшырыз алып, анан апшырыз кіргізіп, кейім кечемді кіргізіп қойып, анан атам кетті. Ошоны мен естейінде, балам, біз әмі Нарында төрөліп, Нарында өсіп, Қочқорда жашап қылғаннан кейін, біздің айыл салқынырақта. Газбаданы ішпеген суысайсың. Морожина жебеген, жегін келе берет, анан суысайсың, анан су ішесің, орып қаласың. Жансаттарын айтып кетті сізге. Ошонды анан оқуну бүттіңіз? Политехнический оқуну жақшы бүттім. Политехнический оқуну бүткеннен кейін
направление деп койчусу, окууну бүтөр, бизде ошо кезде шарттар мындай болчу да, казыр аттин турмуш болуп атпайбы. Жогорку окуу жайларын балдар бүтүп алып, жумуш таппай, кыйналып жүрүшөт. А биз окууну бүтөр мезгилде ар бир тармактан кадр деген талаптар көчү. Кадр бөлүм башчылары келип, институттагы выпускной дипломный проект защита болгон мезгилдерде кошо отуруп комиссия менен, анан кийин өзүнө керектүү кесиптеги студенттерди тандап кетчи. Защитаны карачы, защитада участвовать этип байкачы го индиректерин. Анан ошо направление менен мен тамак аш өнөр жайына министрликтин карамагына дайындалдым. Министр окууда направление берет. Так 28 августа, августта министрликке келесиң деди. Ишке кириш керек. Ишке кириш керек. Мен ошо мезгил, ошо күнү келдим. Ошо күнү келгенге чейин өкмөт акчабызды төлөп берди, подъёмный, жол киребизди. Анан келип министрликтен мага айтты, шампанвин комбинатка механик болуп барасыз деди. Бардым. Механик болуп барганда агестте кадрларды тарбиялоо өзгөчө көз караш экен да. Главный механик Александр Александрович Васильков деген киши менен сүйлөшүп, аябай эмнени билесиң, кандай теоретический подготовкаң кандай экен деп сынап, анан кийин айтты, сен эми теорияны жакшы эле билет экенсиң кызым деди дочу. Но тебе очень кыйналып каласың сразу эле механик болуу иштегенге. Анткени механик болгондон кийин сен слесарь, токарларды башкарышың керек. Алар сени тоотпойт. Ошон үчүн сен бир 3 ай слесарь болуп иштеген, алар менен кошо биригип. Анан жакшы иштеп кетсең, мен разрядыңды көбөйтөмүн. Дагы разряд көбөйткөндөн кийин ошо жогору 3 ай 3-чү разряд менен слесарь болуп иштедим. Анан 3 айдан кийин 4-чү разряд, анан 2 айдан кийин 5-чү разряд слесардын наамын берип, анан кийин механик кылып которушту. Ошо башкача айтканда баардык деңгээлдерден өткөрүп тарбиялап, мен механик деген иштин, механиктин ишинин негизин түшүнүп калдым. Негизин түшүнүп, анан кийин кайсы оборудованиялар менен иштешим керек экен, технологиянын именно немесин, негиздүү жерлерин билдим да. Анан иштегенге жеңил болуп калды. Слесарь болуп иштегенден кийин слесарьлар менен сүйлөшүп, алар менин сөзүмдү угуп, мен аларды угуп, бул эми слесарь болуш, механик болуш кыз аял киши үчүн, кыздар үчүн абдан эле оор болсо керек. Ошол учурда кандай эле ушул кыз кадрлар, аял кадрлар ушул кесиптерде көп беле же? Жок. Жокко себеби? Мен кыргыз шампан комбинатына шампан вино жасаган цехинде механик жана слесарь болуп, анан механик болуп калдым. Ошо кезде дагы слесарь болгон адамдардын баардыгы аябай уже бышкан адамдар болчу. Жөн эле слесарь болуш үчүн практикуучуны кыргыздар көп беле же орус кадрлар? Жок, орус кадрлар болчу. Кыргыз слесарьлар жок болчу мен иштегенде. Мен ошондо кыргыз кыз болчумун. Кыргыз кыз болуп калганым үчүн дагы сыйга кичинен эметип калдымбы, же болбосо жалгыз ошо кыргыз кыз болуп калдымбы, анан өзүмдү аябай аракеттендим да. А кезде орус тилди билбесең дагы аксактай өзүңдү сезчүсүң. Мен аябай аракеттендим. Орус тилиңиз да жакшы болсо керек да. Орус тилди жакшы билчимин, орус мектепти бүттүм да. Бирок ошо өзүмдүн кесибимди жакшы билиш үчүн мен аябай аракеттендим. Кесипке даярдоодо? А кесипке даярдоодо. Мына апам болсо бир 20 жылдай партиялык советтик кызматта иштеп калды. Чоң кызматтарда иштеди. Райкомдун секретары, райисполкомдун председатели. Анан эми апам өзүнчө мындай бир кудай берген шыгы бар экен, поэзияга жакын адам экен. Анан 40-ка чыкканда ошо адабият тармагына көбүрөөк ооп, көбүрөөк көңүл буруп, анан ажакка кетти да. Эми атам апамдын ошо адабиятка шыгы барын сезип, билип аябай чоң колдоду деп ойлойм да. Анткени апам жазып иштеп калган мезгилде атам болсо апаңар иштеп атат,
мешать этпегиле деген сөз мен... Тоскол болбогула, чымыны келіп қалыптыр. Чымыны келіп қалыптыр. Апаңарға мешать этпегиле ақырындан чурқавағыла шш деген сөздерді бала кесімен ұққанмын. Анан кейін ошоны қазір түшініп атам да, бұл адабият шығы бар адамға, өзгөчө аял адамға, анткени аял адам бұл үйдін құту, шамды жағып, қазанды қайнатып, балдарын тарвиялап, құрсағын тоқылып, сабағын оқытып, ұшындай бір чоң мілдетке е болған адамда. Ошонда чоң мілдеті болса дағы, уақытысы жаңағы адавиятқа, Құдай берген талантқа бөліні атқанға, бұл үйіндегі өмірлік жары жардан беріп, шарт түскөндің негізінде. Үй білуді түшіні үшіліп, бұндақтан маңызы орды. Ошоны көріп чоң ойдыңыз. Көріп чоң ойдымды, бір-бірін барқтап, бір-бірін ішіне шарт түзген адамдар екен дедімді. Адам болса өмірі бойы өндіріш түштеп қалған адам болды. Еркек адам отын, су, ет, ұн, ақ ішіні мілдетінде орчыды. Апам алып келгенде қолдонып, тура қолданып, чачпай, жақшынаққай бір аялдық мүлдетін атқарған адам болшы. Ошон үшін анан атам көп айтшыды, бұл біздің қырғыз елі жақшы жашаш үшін біз өзі үстің өндірішті жақшы алпарышымыз керек. Өндірішті білген адам любой адамдың сырын чеч алады. Өндірішті тақ іштеген адам любой ахвалда түз жолды тап, ошо бір қиыншылық мезгіл болса да, ошоның түйінің чечіп, жол тап, шығып кетеді бұным. Бұл өндіріш, бұл тұрмыштың негізі. Ошол ұшырдағы комсомол ұйымының секретары дегендің қандай маңызы барлы. Бұл әмі азырқы кейінгі мұндар үшін әбден дәлі белгісіз нәрсе болып қалды да. Советтер Союзында комсомол ұйымы, партиялық ұйым дегендер бар болды. Емі сізге ошол комсомол ұйымы емне берді? Комсомол ұйымы маған чоң мектеп болды. Анткені Политехнический институт технология факультетінің комсомол ұйымының секретары болчымын. Технологический факультетті 1,5 000 күндізгілі факультетті оқыған адамдар болчыды. Анан студенттер. Емі ошо студенттердің тұрмышын ұйыштыру мілдет комсомол ұйымында болчы. Ұйыштыру деген емне. Біз мұна Политехнический институттың студенттері қазір Ататүрк паркі бар. Мұрын Дружба парк болчы. Ошо паркті Политехнический институттың студенттері құрған. Біз өзі үсті мілдет алып парктағы бақтарды тіктік. Арықтарды қастық, парктағы клумбаларды жасадық, таштарды қанша жинадық. Емі ошо Политехнический институттың студенттері ошо паркты құрып, мілдет алғаннан кейін әрбір факультеттің өзінің участогы болчу. Анан біз күндерді таңдап, сабақтың расписаниясын қарап, студенттерді ұйыштыру ошо жаққа алып барып іштеттік. Анан кейін студент мезгілде жақсы оқу мілдет болчу. Емі ошо жақсы оқығанға айылдан келген балдар болады, тілді жақсы білішпейді. Оқу процесс, оқу программа орыс тілді болады. Бір начарра группада жалаң жақсы оқыған бұл мілдет болчу. Кішіне кейлімді, кішіне ақсап, же болбасы успевать еткен балдарға, успевать етпей қалған балдарға, ұшы комсомол ұйымының көз қарашын негізінде жақшы оқыған балдары закреплять етіп, сен жардан бересің. Ұшы баланың сессиясын жақшы оқып, жақшы ұздават еткенге сен мілдет түсің. Қырғызстандағы ұшыл ұшырда, Фрунзе шарындағы Тамеки фабрикасы дәлчөлі. Ошол фабрикаға қантеп директор болып келіп қалдыңыз? Анан кейін ошондай қызматқа көтерілішіңіз, ошол чоң жүкті алушыларда Бишкекте ошол тамаки фабрикасында бардық еле завод фабрикаларда көрінші орыс интеллигенциясы, орыс ұлытындағылар абдан көлі де. Анан ошол орынды жетектеш, ошол жолға келіп қалышыңыз, анан ошол мезгілде іштегеніңіз. Анан ошол орынды сіз қандай тәсір алдыңыз кейінгі
өзіңізге қандай тәжірибелер топтадыңыз, емнелерге қуандыңыз, емнелерге өкінтті ұшол мезгілдерді, ұшол мезгіл жөнді айтсаңыз? 79 жылы Тамеки фабрикасына директор болып жіберді. Ошо кезде барға фабрикаға барғанда, фабрика убыточный фабрика кен. Чығашалу фабрика кен, анан кейін бір жыл іштеп, бір жылдан кейін прибыльға шықтық. Жақсы іштеп қалдық. Анан кейінгі жылдары абдан жақсы іштеп қалдық. Емі кейін уже бір 7-8 жыл директор болып іштеп қалғаннан кейін мен өзім көз қарашым советтер өкмөті фабрика заводторғы өзгөчө көзөмөлдө чыкканда. Эми бир чети туура, анткени бул мамлекеттин элдин акчасы да. Ошо өзгөчө көзөмөлдөп ар бир тыйын, например, пломберчи да, баланча 1 000 000 сомго продукция чыгарасыңар. Ал сомдун ичинде баланча 1 000 тонна продукция болот. Ошо продукциянын 1 тоннасы баланча сом. 1 тоннасы. Егер де ошо баланча сомдон кымбатыраак чыгарып калсаң, жоопкерчилик болчу аябай. Арзан чыгарып калсаң, сурачы, кандай жол менен сиз арзан чыгардыңыз? Ал арзан чыгарганыңыз ошо продукцияны колдонгон адамга зыяны жокпу? Сапатына терси таасир тийгизбейби? Сапатка терси таасир тийгизген жокпу? Эгерде зыяны жок болсо, биз технологияны жакшы өндүрүп, технологиянын негизинде экономияга неметсек, анда молодец дечи. Ошо экономит эткен акчадан бизге көбүрөөк акча төлөчү. То есть мындай бир өзгөчө көзөмөлдүгү болчу да, но бирок ал керек нерсе экен. Анткени АГС-те эгерде өзгөчө көзөмөлдөбөсө, казыркыдай шартка келип калышыбыз ыктымал эле да. Азыркыдай шарт дегениңиз кандай? Эми ошентип отуруп 91 жылы биз өзүбүздүн эгемендүүлүк мамлекет мурда бүт бардыгы борбордон Москвадан бардыгы бизге пландагы бардыгы ошол жактан бекип ошол боюнча иштечүбүз да, туурабы? Жок, эми мындай экен. Анан кийин эле ошондуп күркүрөп иштеп турганда эле кандайдыр бир экономикалык дагы артта калуулар болду. Ошон менен биз 91 жылы эгемендүү Кыргызстан болуп калдык. Ушул учурда кандай ошо эгемендүү Кыргызстан деген мезгилге өткөндө бир мезгилден бир коомдук формациядан экинчиге өттүк да. Ошондо кандай акыбалдар болду? Ошондо сиздин түйшөлүүңүз, ички сезимдериңиз, жанагындай өндүрүштөрдө дагы өйдөлдүйлүктөр болду. Ошолорду кандай кабыл алдыңыз? Эми ошол эгемендүүлүккө жеткенде 93 жылы мен иштеп аткан учуруңуз болду. Фабрикадан мен заводко кеткенмин. Анан заводтон ошо кезде Агропром деген чоң мекеме тамак аш өнөр жайын айыл чарба министрлигин кошуп анан Агропром деген мекеме түзүлдү. Ошо Агропром мекеме түзүлгөндө мен Агропромдун тамак аш өнөр жайын тейлеген профсоюздун секретары болуп кетип калдым. Бир жылда иштегенден кийин тамеки фабрикага кайта 93 жылы мени чакырышты. Кайра келдиңиз. Начар иштеп калды да, ошондо бир 92 жылы табачный бум пайда болуп, тамеки жок болуп, бүт советтер союзунда элдердин баардыгы тамеки деп забастовкалар болгондон кийин кайта мени чакырып анан иштеп калдым тамеки фабрикасында 93 жылы перестройка мезгилинде. Бирок биз калыптанып калдык да так иштегенге, туура иштегенге, нарктуу иштегенге, анан кийин натыйжалуу иштегенге көнгөнбүз. Мен ошондой эле иштедим. Бирок АГС-те боштондук болду. Өзгөчө көзөмөл жок болду. Биз акционерное общество болдук. Акционерное общество болгондон кийин канча киши керек, прибылды кандай распределять этишибиз керек. Анан бирок баягы калыптанып калганбыз да. Прибылды как положено распределять этип чөнтөккө салмай жок. Бирок эл жакшы иштеди. Эл жакшы иштеп, жакшы натыйжаларга ээ болдук. Биз фабрикада иштеп, жаңы фабриканы курдук. Жаңы жолдорго, жаңы ыкмаларга үйрөнүп, жаңыдан ушинтип баратканда анан мен башка жумушка которулуп кеттим да. Мен эмнени айткым келет?
Ушел жерден да, жанага, эми бир коомдон экинчи бир жаңы формацияда коом көттүк деп атпайсызбы? Ошондой эмес, эмнени жоготтук, эмнени таптык деп ойлойсуз? Сиз ушул эки мезгилде жашап аткан инсан катарында. Биз көп нерсени жоготтук. Көп нерсени жоготтук, анткени совет доорунда ар бир отрасылда ар бир иште профессионал иштечи. Өзүнүн ишин так билген, ошо ишке так билүү үчүн бир нече жыл иштеп, үйрөнүп, так салган. Жанагындай ылдый жактан өйдөгөстөй өскөн. Опыты бар адамдар иштечи да. И директорлукка дагы опыты бар адамдарды койчу. Жөн эле тыштан алып келип койчу эмес. Жөн эле тыштан эмес. Директорлук, директор киши бул көптү билген. Аябай билимдүү, уюштургуч, уюштургуч, анан кийин маданияты дагы күчтүү. Бул өзгөчө адам болчу да. Директор деген чоң тамга менен жазылган адамдар болчу. Биз ошону жоготтук. Анан кийин врач нан заводко барып директор болуп калды. Мугалим швейный фабрикага барып директор болуп калды. Бул аябай көп жоготуу болду да. Анткени мугалим деле үйрөнүп кетет. Швейный фабриканын, швейный технологиянын, швейный производствонун технологиясын үйрөнүп кетет. Бирок үйрөнүп кетиш үчүн мезгил керек, уакыт керек. Жанагы определённый мектептерди өтүш керек да. Ошон үчүн жоготуубуз бул кадрдык. Кадрды тарбиялоо мектебин жоготуп койдук. И туура эмес көз караш болуп калды да. Ар ким деле коюп койсо ал иштеп кетет деп. Андай болбойт. Ар бир тармакта, ар бир чарбада өзүнүн ишин жакшы билген тажрыйбалуу адамдар аксабай тармакты жакшы алып кетиш керек. Чыгашасы иштеп, натыйжалуу иштеп, анан элдин курсагы ток болуп, ошо тармакта иштеген элдердин баардыгы көңүлү ордунда болуп. Ошондой болбой атканга жүрөгүңүз ооруп калды. Ооруп жүрдү. Аябай ооруп. Азыркыга чейин ооруйт. Азыркыга чейин ооруйт. Азыркыга чейин ооруйт. Өзгөчө азыркы тамак аш өнөр жайынын акыбалын көргөндө мен аябай ооруймун. Анан тамак аш өнөр жайы жөнүндө мындай бир передачаларды көргөндө ушундай бир кыйын оору болуп калат. Бир күн эмес, бир нече жумага чейин ооруп каламын. Анткени мен өмүр бою 71 жылдан тамак аш өнөр жайында иштедим. Тамак аш өнөр жайында иштеп калдым. Эже мындай да, бизде бир чоң улуу түшүнүк бар. Ата мекен анан ата мекен чейил деген. Ушул түшүнүктөрдү сиз кандай деп айтат элеңиз? Ата мекен дегенге сүйүү деген эмнеден башталат? Ата мекенге сүйүү деген менин жерим, менин элим, ошо жеримде болгон бүт суу, тоо аман болсун дейбиз го. Мына биздин мен эне атам жетим болуп өсүп совет өкмөтүнүн партиянын тарбиясын көргөн. Ал кезде элим, жерим, ата мекеним деген иштеген иштеринин баардыгы, көз караштардын баардыгы элим өнсүн, жерим өнсүн, жериме зыян келбесин, бүгүн элим гүлдөсүн, жерим гүлдөсүн деген тарбияны алганда эми алардын балдары бизде ошентип калганбыз. Мен ооруйм элим кедейчиликте жашап атканда. Мен ооруймун азыр өзүмдү жанагындай нерселер болгондо. Жанагындай нерселер болгондо өзүм аябай кыйналам да. Аттин кап деп бир эме. Ушул мезгилден, ушул доордон чыгабызбы? Кантип чыксак болот? Эми баягы баарыбыз эле ооруп отура берсек анан эмне кылышыбыз керек дейм да. Жакшы кыргызда сөз бар да, орусста деле жакшы сөз бар. Надежда умирает последней деп. Үмүтсүз шайтан деп кылабыз. Үмүт менен жашайт экенбиз биз. Ооба, ооба. Үмүт менен жашагандан кийин адам тирүү экен да. Эми үмүтүм бар. Потому что эми мынча көп сокур дүлөй болушка эч кандай шарт жок да. Эми оңолуш керек да. Оңолуш керек да. Канчага чейин чыдайбыз айланайын? Канчага чейин чыдайбыз? Болбойт да. Эми мындай бир билимдүү адамдар
елім жерім деген адамдар келіп бір жақшынақай жолға түшіп кетсе, біз өнігі өтілікті. Біз өнігі өтілікті. Мына мен естетіп қойайын сізге, ләй-ләй-ләй-ләй-ләй. Мына 85-ші жылы Қырғыз Республикасын, Қырғыз СССР-нің Тамағаш өнер жайы Орта Азия Республикасында бірінші орында алған мамлекет болшы. Біз Қырғыз Республикасы Орта Азия бойынша Тамағаш өнер жайыз өніккен республика болшы. Емне себептен? Анкені қант, қант, бізден бірінші продукция. Бізде ошы кезде Орта Азия Республикасы Қазақстан ішіне ең көп біз шығарчыбыз. Көп шығарған бір мәселе сапаты жоғарғы болчу. Мына. Анан кейін нан азықтарын. Нан азықтары бізде аз болчу. Біз башқа жақтан бұдай егіндер алчыбыз. Но аны рецептураны негізінде алчыбыз. Көпчілік өзіміз болчу. Но рецептураға қарата. Но бірок біздің всесоюзный дегустация деп қойшы. Біз бүт Тамағаш өнер жайының продукциясын всесоюзный выставкаларға дегустацияға алып барчыбыз. Ошондо жақсы жоғарғы бааларға ие болчыбыз. Коньяк, шампан, винолорубуз мықты деген. Тамекибиз мықты деген болчу. Анан ошондой өнүккөн республика бүгін Тамағаш өнер жайы жоқ болып қалды. Біз көз қаранды болып қалдық. Мына қазір нан азықтарын біз почти 70% көз қарандығыз. Тамеки фабрикамыз, тамеки сырьеуіз өзіміз өстірчіміз. Советтер Союзында екінші орында болчуызда тамеки сырьеу өндіру бойынша. Біз тамекиге көз қарандығыз 100%. Виноматериалға 100% көз қарандығыз. Қантқа біз кетті бір 80-70% көз қарандығыз. Емі көз қарандығымыз біз жашылчаларға. Бірок өзі үстін рынықты қамсызданғанға шартығызды түздік. Бірок біз көпчілігін шет мемлекетке сатқанға шартығыз жоқ. Анткені сапат деңгейі бізге жаңағы международный стандартқа жауап бере алмай жатады. Международный стандартқа жауап бере алмай жатады. Емі жауап бере алмай жатқанына біз өзіміз күнөлүбүз. Өзіміз күнөлүбүз. Мына агробизнес и маркетинг деген проект бойынша 10 миллион доллар кредит алғанбыз. Грант қатар кредит берген болчу. Ошол 10 миллион долларды республикада Тамағаш лабораториясын құралық деген сұныштарды біз киргизгенбиз. Біздің тилибизди алған жоқ. Мына бүгінгі мезгілде жаңадан құралық деп атабыз. Евразияска түзіліп, біз таможенный союзға түзілгеннен кейін. Еми мұны болса біз тек 2000-ші жылды құрып қойғанға шартымыз бар еді. Еми 98-ші жылдан бері біз Всемирный торговый организацияның мүшесіміз. Всемирный торговый организация. Еми ошо торговый организацияға кирдик. Дүние жүзіндегі торговый организация кіргеннен кейін біз ошоның шарты менен иштешибиз керек эле да. А шарты менен иштегендин бирден бир белгиси жанагы международный стандарт менен иштеп, международный стандарттын негизинде Тамағаш продукциясын, бүт продукт, Тамағаш эмес, бүт продукциясын сапатын международный стандарттын негизинде аныктоо, далилдөө. Эми аныбыз жок болгондон кийин всесоюзный, всемирный организацияга кирдик. Дарбазабызды ачтык. Бирок да өзүбүздүн рынокту ачып бердик. Импорт боюнча көп продукциялар келди. Өзүбүздүн продукциябызды чыгарган завод, фабрикалар өнүкпөй бүгүнкү күндө жок болуп калды. Жок болуп калышты. Демек жок болуп калгандан кийин биз аксап атканыбызды, экономикадан аксап атканыбызды. Айткым келет, айткым келет. Туура түшүнгүлө да. Жана глобальный фирмалар келип атат, инвестиция берип атат дейт. Менин оюмча, менин жеке оюм. Глобальный инвестицияларды берген глобальный чоң дүйнө жүзүндөгү чоң корпорациялар, чоң холдингтер алар биздин республикабыз өнүгүп, өсүп кетсин деген ойлор жок. Алардын өзлөрүнүн бизнеси өнүксүн, өссүн деп атат. Мына немецкий фирма Ренсма келип фабрикада сатып алышты. Иштешти. 10 жылдан ашык иштеп,
өзінің салған ақшасын чығарып бір нече есе өндіру алышты. Табачный отрасльді полностью өлтірді. Сатышты да кетті. Демек, ұшыл шарттарда дейлі, бізді ұшы азырқы ұчырда профессионализмнен жетпей атқанды. Іштің көзін білген жетекшілердің жоқтығынан. Улам жыл өткен сайын бұлар назай паратқандығы болады да. Анан емі әрбір ұлыттың өзінің бір ұлыттық қаймақтар олады да, интеллигенциясы. Ұшыл бүгінгі күнде қырғыз интеллигенциясы бар деп ойлайсыз бұ? Алардың бүгінгі күндегі ұшыл біздің шундай шарттағы қоғамдағы алардың рөлі не болуы керек? Емне қылуы керек? Емі біздің интеллигенциялар, интеллигенция деген кім? Бұл аябай білімді, аябай білімді адам, бұл аябай маданиятты адам болады. Аябай білімді, аябай маданиятты адам ешқашан мен демейді. Ешқашан біреуге барып, мені баланша қызматқа қойшы. Мен саға баланша сон берейін деп айтпайды. Анткені ал маданиятты, интеллигентті адам. Ал үшін пазор, уят. Ал адам ішенет, что егерде еліме, өкметіме жақшы кесіпчілі адам керек болса, мен жақшы іштеп атқанымдың негізінде көрішет. Анан маға предлагать етеді. Но сұрап, барып, даже акесе ұшы жүрештеп атса, акесіне барбай, мені алсаң болу, мен оны білем деп айталбай. Ошондой характер болғандығы үшін бүгін біз бүткіл тармақтарда білімді, маданиятты жақшы кесіпке ие болған адамдар ұсты жоғыты. Емі алардың балдары, алардан көніп, іштеп, өзінің кесіпін жақшына қай білішет. Бірақ алар рядовой қызматкерлер. Өндіріштің сапатына немі адамдардың сапатына түрлі. Бүгін күгінде баяғы жаштар біздің келешек өздеп дайымелі арғайсы мезгілді, арғайсы қоғымдық мезгілді айтауыз да. Анам бүгін күгінде жаштар бойынша сіздің ойыңыз ене қатары, еже қатары, тәрбе ачы қатары, көп мезгілдерді жашаған ұлы мұндың өкілі қатары біздің жаштарға қаратта мамылеуіз, жаштардың тәрбеясы бүгін күгінде қандай болып жатады, мұрда қандайлы қантып, егерде тұрымыз жолдар болса, нан шығуының қандай жолдарын айтала тіліңіз? Көпті білген кіші қатары. Айвай, орсыру. Орсыру болады. Бұны айттыңыз біраз өндірішке байланышты, қызматтарға байланышты, жаштар тәрбиелеу, кесіпке тәрбиелеу жаңа ашқы мәселі. Емі жаштарды адамгершілікті, иманды деген мәселер бар да. Ене тәрбиелеш керек. Мектепке чейін ене тәрбиелеу. Үйді. Үйді ене қандай болса, бала ұшының повторениесі болыпты. Анан бала вақчада тәрбиелеу. Емі бала вақчада тәрбиелеу. Бұл аябай чоң адам өледі. Біздің балабақшалар қазірді көпті. Көп балабақшалар. Кім ал балабақшады іште отады? Іште отады. Ешкім білбейді. Ешкім білбейді. Балабақшадағы тәрбиешінің квалификациясын кім қарап отады? Ешкім білбейді. Анан, мұндай бір анекдот болып кетті де, каждый суслик агроном деп. Чын әлі. Мен қарту айтып отам ғ Ошондай болып кетті, андай бол бұш керек еледі. Анан мектепке келгенде мұғалімдің денгелі қандай еле. Қазірқы мұғалімдер қандай болу атады. Көпчілік ұшырда мен жана заочный оқуға аябай қаршымын. Заочный оқысын, егерде техникомды бүтіп, ұшы тармақтан, тамағы үшін өр жайында техникомды бүтіп, іштесін завод фабрикаларда. Ал адам заочный оқығанға оқуғы бар. И білімді дағы бол алады. Иман мәселесіне қаратты. Иманды ұлы ұлыс құтып қалды. Иманды ұлы болса, қандай десем, мектептен мұғалімдер, бала вақчадан ұлы адам келгенде тұрып тұрғыла, жол бергіле, ұлы адамға жақшына қай шарт түскілі дейчіледі. Қазір андай сөздер айтылбай қалды да. Мен ақша төлеп атамын. Автобусқа кірсеңіз отырады, тұрбайды. Мен местаға не претендую. А бірақ көріп қалсам айтам, дай балам, дегене апаң же ежен келді, тұр отырғысып қойшызы, мен бұл местаға ақша төледім деген сөзді ұқтым мен. Көрдіңіз бе? Мен бұл местаға ақша төледім дейді. Анда тура
анысы деле, анысы деле тура төлөдү. Бирок жанагы маршрутканы айдаган шофёр 20 место болсо, 20 эле киши алыш керек да. Акча төлөп аткандан кийин. Мына шофёрду дагы тарбиялаш керек да. А шофёрду тарбиялаган уюм кайсы уюм? Автобаза. Автобазадагы илгери биздин заманда шофёрлорду тарбиялачы. Эртең менен рейске чыгарда айтчы да. Силер моунда иштегиле. Машинени техника безопасности текшерчи. Ден соолугун медсестра же врач, фельдшер карачы. А эми ошону тейлеген механик тарбиялачы. Кийимин карачы. Ак көйнөкпү? Жакаң тазабы? Кийимин тазабы? Чачың алынганбы? Сен водительсиң автобуста, маршруткалар жок болчу автобуста. Сенин моундай болчу. Сен ар бир остановканы айтышың керек. Жарыялашың керек. Элдерге жарыялап, элдерге камданып, мындай түртүшпөй, жакшынакай өзүнүн убактысында эшке чыкканга шартты түзүшүң керек. Элдер келгенде жакшынакай аларды салам дубайың менен кабыл алышың керек деп айтчы. Мына тарбия. А бизде азыр андай жок да. Эми школдо деле тарбия. Улуу адамдарга салам бергиле, ден соолугун сурагыла. Анан октябрятарды карыларга жиберип, ошолордун огородун касышып, картошкосун тигип, анан үйүн жыйнап бергиле деп пионерлерди октябрятарды жиберчи. Тимуровская команда деген бар болчу. Анан жанагы согуштан келген ардагерлерге шефке алып ардагерлерди балдары жок болсо же болсо жалгыз адамдар болсо ошо пионерлер комсомолдор барып жардам берип анан кийин продукцияларын алып келип үйүн жыйнап берген бул аябай чоң мектеп да. Азыр андай эмес да. Азыр андай эмес да. Азыр аларды карамыз калды. Эми мен мындай бир примерди неберелерим студент болуп бүтүштү, окушту. Эми аларга мен өзүмдүн комсомол мезгилдеги ушу день Таджикистана деп коелукчу. Ар бир 15 республиканын биз күндөрүн өткөрчүбүз. Комсомолдун уюштуруу иштери ошондой болчу да. Эми день Таджикистана дегенде Таджикистандын экономикасын, алардын географиясын, кандай шаарлары бар, кандай областары бар, кандай завод фабрикалары бар. Бүт бардыгын үйрөнүшчү. Бир адамга канча продукция чыгат, зарплаттары канча, кандай тармактары бар деп айтып, анан таджиктердин тамагын жасап, анан таджиктердин ырын ырдап, бийин бийлеп, анан мына Таджикистан деген ошо деп картага көргөзүп, мына Таджикистандын шаары Душанбе деп. Азыр Душанбе кайсы шаар десе школьниктер билбейт. Ал кезде билчи, билбесе уят болчу. Муну тарбиялачы да, комсомольская организация, пионерская организация тарбиялачы. Ошо кезде биз билчүбүз Брежнев ким, Турдак Мусубалиевич ким, жазуучулар ким, искусство адамдары ким, алар ким, народный артистка деп туруп, ошолордун творчествосун айтып берчү элек, ошолордун күнү болчу эле да. Мына бул аябай чоң тарбия да. Бул элин билүү, элин жакшы жерин билүү, элин урматтоо иштери да. Башка улуттарды дагы билүү, анан кеңири мындай билимге ээ болуу. Анан кийин ар бир улуттун элдери биз братьябыз. Биз союз советских социалистических республик. Биз ошон үчүн мыктыбыз дечүбүз да. А бизге мугалимдер үйрөтчү, и бизге эне атабыз да айтчу да. Мына биз эми үчүн союзбуз. Бир талды сындырыш оңой. Биз союзбуз, биз баарыбыз бириккенден кийин биз 15 республикабыз. Бизди сындырыш кымбат. Эже ушул эле учурда биз мурда болуп көрбөгөндөй чет мамлекеттер менен алакабыз жаңы мүмкүнчүлүктөрүбүз ачылды. Түздөн түз чет мамлекеттердин кайсы мамлекет болбосун ошолор менен экономикалык, маданий, саясий мындай байланышка өттүк. Мунун кандай артыкчылыктары болду? Эми жакшы жагы да бар. Керек да, керек эле да. Керек. Жакшы жагы да бар. Көп нерселерди үйрөнүп, тактап, анан жакшы жолго алып кетчү шарттар да бар да. Эми ошонун бардыгын туура түшүнүп, туура алып кетиш үчүн биздин адамдар өзгөчө
политиканы жасаган адамдар. Экономиканын негиздерин чеччү адамдар аябай өзүнүн элин, өзүнүн элинин кызыкчылыгын биринчи орунга коюш керек. Ошондо кайсы мамлекет менен да алака жасабасын, биринчи кезекте өзүбүздүн мамлекеттин кызыкчылыгы биринчи туруш керек деген ойдобуз. Ошондо биз аксабайбыз. Бул жөнөкөй элементарный. Өзүбүздүн мамлекетти эч качан унутушубуз кереги жок. Билесизби? Эми мына жол салып атышты. Жол салганда Кыргыз Республикасынын эгерде мындай карап көрсө, политехнический институт жол боюнча салуу технологиясын даярдачу адистер көп. Строительные дорожные работы деген кесиптер көп. Аябай көп. Алар бүткөн. И жаштары да бар, и казыр да көтөт. Эмне үчүн жол салганда, мен өзгөчө айылыма баратканда кытайлар жол салды. Мен ичим оорчу да. Эмне үчүн? Биздин өзүбүз жумушчулар. Определенный бир процент болуш керекти. Хорошо. Хорошо. Силер техниканы алып келдиңер. Ошо техниканы көзөмөлдөп, аны мындай бир өз убагында ремонттоп, өз убагында тилин билесиңер деп койдуңар, э? Өз убагында ремонттоп жакшынакай калып жүргөн 1-2 специалисттерди алгыла. Калган специалисттер өзүбүздүн жарандары болуш керек да. Силер бизге кредит берип аткандан кийин. Биз кредитти отрабатывать этишибиз керек. Анан кайта кайрып беришибиз керек да. Значит, биздин жарандар иштеп, ошо кредиттин айлыгынан алып, өзүнүн семьясын багып, өзүнүн келечегин топтош керек да. Келечек деген эмне? Пенсиясын агамдалыш керек да, туурабы? А кытайлар көпчүлүк иштеп аткандан кийин алар зарплатаны алып кредитти көпчүлүк алар колдонуп атат. Кайра өздөрү берген кредиттин көбүн өздөрү кайра кайтарып кетип атышат. Рахмат эже. Эми дагы бир эң соңку сурообуз болсун. Кайсы мамлекеттерде болдуңуз өзүңүз? Чет мамлекеттерде? Мен иш боюнча Советтордо иш боюнча көп эле мамлекеттерде болдум. Германияда болдум. Алардын дагы завод фабрикасын көрдүм. Македонияда болдум. Эми Советтер Союзунда биз бардык эле жерде болдук. Анткени Советтер Союзунда биздин мен иштеген тамеки завод опытно-экспериментальный тамеки завод болчу. Бизге көп келчи, бизден үйрөнгөнү, а биз дагы көп барчубуз, үйрөткөнү. Анан фабрикалардын директорлорунун арасында мен Советтер Союзунда 2 эле аял бар болчу. Бирөө мен, бирөө ушу Россияда. Анан жыл сайын итоговый чогулуш болчу да, ар бир фабрика отчет берчү эмне кылчу. Ошондо анан кийин бир жылы, допустим, Украинада, бир жылы Грузияда, бир жылы Кыргызстанда ошондой чогулуштар болчу да. Бул дагы чоң мектеп экен. Анткени аяктан опыттарын көрүп, үйрөнүп, көз караштар сразу өзгөрүлөт да. Ошон үчүн Советтер Союзунда повышение квалификации, подготовка кадров деген бул кадрларды даярдоо жана адистиктерди жогорулатуу боюнча иштери аябай зор экен. Зор болчу да.